Салик Сода маркасы бул жөн гана даам эмес, бул ар бир күнгө камкордук, табигый ингредиенттер жана халал стандарттарына толук шайкештик. Ар күнүңүздү даамдуу өткөрүңүз. Орозоңуздар кабыл болсун! Ассаламу алейкум, кадырман көрүүчүлөр! Сиздер «Рахмат жааган Рамазан» берүүсүн көрүп баштадыңыз. Аны мен, Максат Атабаев, алып барам. Бүгүн биз сиздер менен ушул ыйык Рамазан айында дуба кылуу боюнча кеп кылабыз. Ушул ыйык Рамазан айында көп көп дуба кылалыбы, кандай кылсак дубабыз кабыл болот, ушул жаатта кеп кылмакчыбыз. Ал үчүн биздин студиябызга устазыбыз Садыбакас ажы Долов келип отурат. Устаз, кош келипсиз! Аллахым ыраазы болсун. Кудай Таалам кармаган орозоңузду кабыл кылсын. Амин, амин. Устаз, бүгүн биз ушул ыйык Рамазан айында бир дуба кылуу боюнча кеп кылсак. Анан бул эми баягы сезондордун бир айы болуп атпайбы, көп көп ибадат кылууга бир мүмкүнчүлүк жарыла турган бир ай болуп атат. Анан алгачкы эле суроом: ушул дубанын маңизи жана таасири кандай? Ушундан баштабайлыбы. Себеби дегенде, дуба бул жөн гана тилекпи же Алла Таала менен болгон биздин түз байланышпы? Аллах өз аятында: «Вақала раббукум удууни астажиб лакум». Садакаллахул азим. Аллах айтып жатат: мага дуба кылгыла, мен сөзсүз түрдө кабыл кылам. Бата деген эми дуба деген бул тиленүү, сурануу, жалынуу, жалдыроо, жалбаруу деген түшүнүк да. Аяттын уландысы: мага ибадат кылуудан текеберденип койгондор, алар кордолгон абалда тозокко кирет деди. Ушул жерде мага ибадат кылуудан текеберденгендер деген, ал мага кол көтөрүп, алакан жайып сурануудан текеберденип койгондор деп атат. Ошон үчүн пайгамбар: «Ад-дуау мухул ибада», дуа бул ибадаттын барып турган эң ширин данеги. Мааниси ушул. Дуа кылуу деген ал жөн эле тиленип коюу эмес. Мурда бата кылганда эң салабаттуу, төрдөгү аксакал, кадыр барктуу, таза, арамды ашабаган, жебеген, жетимдерди басмырлабаган, жесирлерди кордобогон эң мыкты тазалар дуба кылчу экен да. Азыр эми анча мынча жерлерде ошол кайсы бир үстөлдүн ээси, орундуктун же мансап, тиги буларга дуба кылдыргандар да болуп калат да. Эми анча мынча айтат элем: дуба бул ибадат. Ибадаттын кабыл болушу үчүн жан дүйнө таза болуш керек, арамдан алыс болуш керек. Жалпы момун мусулмандар сизден мисалы үмүт этип атат да, ушул киши дуба кылса, ушу мен максатыма жетем деп сизден суранып атат да. Ошол себептен ошо дуба кылганда тазасын таап туруп, ошол киши балким жупун инсан дуба кылат, балким бир наристе дуба кылат, туурабы, балким бир ооруп жаткан адам дуба кылат. Демек, бул дуба Аллага кулчулук кылуу ибадаты. Дуба менен тагдырыбызды өзгөртө алабызбы? Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам: «Тагдырды эч нерсе өзгөртө албайт, бирок өзгөртсө, эки нерсе өзгөртөт. Дуба бири, экинчиси тууган урук менен карым катнашты калыңдатуу», — деди. Кантип өзгөрүп кетет? Аллах Таалам бир инсандын тагдырына 60ка чыгат, болду, андан ары жашабайт десе, анан дуба кылып атып: «Аллахым, менин өмүрүмдү узарт, узарт, узарт», — дей берди. Ошондо анын жашы 70-80ге узарабы десе, ислам аалымдары айтат: бул жердеги өзгөрөт дегени ал кылып аткан дубасы менен 60ка чейинки жасай турган жаман иштердин бүт баарынан кутулат дагы, 60 жашында 100гө чыгып жасай албаган, жакшы жасай албаган инсандардын ишин ал 60 жаш курагында жасап бүтөт деген түшүнүк. Мынакей, керемет. 60 жашында кетет, ал тагдыр өзгөртүлбөйт. Жаффал калам, калем курган, анын тагдырын жазган. Бирок 60 жашка чейинки анын тагдырында жаман иштерди жасайт дегендин бүт баарын Аллах Таалам кылган дубасы аркылуу. Жасабайт, эми жакшы жасайт деп өзгөртүп турат деген түшүнүктү берип атат. Дуба кылуунун эң жакшы убакыттары кайсылар? Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам орозо кармаган адамдардын ооз ачар учурундагы кылган бата тилек дубаларынын бирөөсү дагы кайтарылбайт, эгер ал тууган уругу менен катташпай коюуну эле жүрөгүнө алып келип койбосо деп атат. Дуба кылып атканда кайсы бир тууганын жаман көрүп, ошол өлбөдү да, ошол оңбоду да, ошол оңбогур деп эле койбосо, дубасы кабыл болот деп атат. Ошол себептен ошол дубанын кабыл болушунун биринчиси тууган уругу менен катташууну үзбөй, эң мыкты ниет менен, жакшы жогору максат менен дуба кылыш керек. Бирок дубанын кабыл боло турган учуру, туура суроо бердиңиз, ушу бүгүнкү ыйык Рамазан айдын ооз ачар мезгилинде эмнени сурансак, Аллах Таала берет. Анан пайгамбарыбыз айткан: азандан кийинки кылынган дубалар, жамгыр жаап аткан мезгилдеги кылынган дубалар, Куран окулуп бүткөндөн кийинки, хатым Куран баштан аяк окулуп бүткөндөн кийинки дубалар кабыл болот деген. Анткени Анас ибн Малик пайгамбарыбызга 10 жыл кызмат кылып, 103кө чыгып кайтыш болгон улуу сахаба ар 3 күндө же ар 5 же ар 7 күндө Куран хатым кылып, тээ алыска берген кызын, күйөө баласын чакырып, анан башкаларын да чакырып дуба кылып турат эле. Анан бир күнү сурашты да: «Ар аптада ушинтип чакыра бересизби, эмне себеп болду?» — десе, пайгамбарыбыздан уккан жайым бар: Куран хатым болгон жерде кылынган дубага Аллах ушунча мээрим назар менен тиктеп, рахматын жаадырат да, кабыл болот. Ошол Алланын рахматына силер да чөмүлүп калгыла дегеним го деген да. Бүгүн ошол Куран хатым болуп атат да азыр. Ошол дубага илешип калыш керек, ооз ачар мезгилдеги дубага илешип калыш керек. Бизде сохор деп коебуз го, баягы ооз бекитер учурду. Көпчүлүк адамдар ооз бекитер сохорду жеп ичип, анан ниет кылып жатып алууну түшүнөт да. Жеп ичип, ниет кылып жатып алууну суранат. Сохор деген ал жерде Аллахка сыйынуу жана истигфар айтуу учуру, Аллахка сыйынуу, анан истигфар айтуу учуру. Ошон үчүн пайгамбарыбыз айтат: Аллах субханаху ва таала түндүн үчүнчү бөлүгү калганда, так ушул биз ушул тиги сухур, ооз бекитер учур болуп атканда, Аллах дүйнөнүн асманына түшөт. Бул Алланын мээрими, кудурети. Түшөт дагы, бенделерине үч суроо менен кайрылат: «Хал мин мустагфирин агфир, кечирим сурагандар барбы? Мурдагы жасап алган күнөөсүнө өкүнүп, кечирим сурап, мен мага кайрылгандар барбы? Кечире коеюн. Хал мин таибин атубу илей, тооба кылгандар барбы, өкүнгөндөр? Тообасын кабыл кылайын. Эң акыркысы: хал мин саилин уътила, суранып дуа кылгандар барбы? Кабыл кыла коеюн», — деп атат. Караң, ооз бекитер мезгилде баардык нерсени сураныш керек, баардык нерсени сураныш керек. Пайгамбар айткан: «Сурансаң, Кудайдан суран», — деген. Ошол себептен Хазрат Абу Бакыр айтат: пайгамбар ушул сөздү баягы ийне жибине жеткирип, жүрөккө кадалта айткандыгы үчүн мен жада калса чокоюмдун боосунда Кудайдан сурап ала турган болуп калдым деген. Эй Кудай, баардык нерсе сенин колуңда, сенин казынаң кенен, мага ушул чокоюмдун боосун берчи дейм. Заматта асмандан бир боо түшүп калбайт албетте. Ошол чокоюмдун боосун сатып алганга мага Алла Таалам жөндөм берет, базарга чыгам, иштейм, акча табам, анан боо сатып алам деген, мага бир жол ачат деген түшүнүк да. Ишти жеңилдетет, акыл эс баам паласатыңды мындай байытат деген түшүнүк. Дайыма дуба кылган инсандарды көрөсүз. Мен өзүм, апам дагы дайыма дуба кылат да. Анан дуба кылган адамдын жашоосу кандай нокка өзгөрөт? О, жакшы. Аллах өз сөзүндө ушундай бир сүйүнүчтүү кабар айткан: «Ужибу да'вата да'i иза да'ан», кабыл кылам деген. Мынакей. Кабыл кылам бендемдин дубасын, эгер ал мага дуба кылып кайрылса деген. Субханалла, өтө сонун аят да. Бендем дуба кылса, анан мен кабыл кылам деп, кабыл кылам деген сөздү аягында айтпай, кабыл кылам эгер бендем мага кайрылып дуба кылса дегенди, кабыл кылам дегенди башында айткан да. Ошол себептен дубасы кабыл болгон инсандын өзү жүрөгү таза. Дубаны Аллах Таалам баардык адамдардан кабыл кыла бербейт. Жүрөгү таза болуш керек, эң ириде жүрөгү таза болуш керек, жан дүйнөсү таза болуш керек, ички дүйнөсү таза болуш керек. Көзү, тили, кулагы, колу, айтор, денеси таза болуш керек да. Ошол учурда эмне деп атат Аллах Таала? Эгерде бендем эки колун көтөрүп, алаканын жайып, менден жалынып жалбарып, титиреп, муктаждыгын билгизип, өзүн төмөн алып суранса дейт, бендемдин көтөргөн колун суранганын бербей курук кайтаргандан жаратуучу катары уялам деген. Алла айтып жатат: мен уялам. Кандай керемет! Болгону сураныш керек да. Ошон үчүн пайгамбарыбыз дуба кылганда ар бир муктаждыгын үчтөн кайталаган. Раббана атина фид дуния хасана деген дуба айта турган болсок, ар бир дубаны үчтөн кайталаган. Мисалы, Аллахым, ушул үй бүлөгө перзент бер дегенди үч жолу же андан көбүрөөк, ушул үй бүлөгө ден соолук бер дегенди андан үч жолу же андан көбүрөөк, ар бир сөздү үчтөн же андан көбүрөөк кайталаш керек. Дубада эмне шарт десе, илхах шарт, өжөрлөнүү. Тиги бешиктеги бала ыйлайт, ал өжөрлөнүп, ыйланып атып, көктүгүнө таянып, энесинин эмчегин сурат да, туурабы? Ооба. Ошол Аллага дуба кылып кайрылганда наристенин өжөрлүгүндөй өжөр бол. Эй, Раббим, сен кабыл кыласың да, кантип кабыл кылбайсың? Менин дубамды кабыл кылууну сен өзүң сүйөсүң. Сен менин дубамды кабыл кылбасаң, сенден башка ким кабыл кылат? Мен сага сүйөндүм го. Сен өзүң айттың, уялам дедің, мен колумду көтөрдүм, алаканымды жайдым. Я Рабби, менин муктаждыгымды чечпей, колумду куру кайтаргандан сен уяласың. Мен сага таяндым, мени уят кылбайсың деп кайрылыш керек. Кайсы бир жылы хажда жүрөбүз да, Каабаны айланып жүрсөк, мен баягы ар ким ар кандай ойдо болуп калат да. Кимдир бирөөлөр жер тиктеп алып, ушинтип ичинен субханалла, альхамдулилла, Аллаху акбар деп, ичинен ушундай бир бугун чыгарып, ыйлай албай ушинтип дуба кылса, кээ биркилер үнүн чыгарып алып, кыйкырып дуба кылат го. Мен өзүң деле көрүп келдиңер. Анан мен алдым да, кокустан ошо тыгын, кокустан бир капкара кийинген бир аялдын аркасында ушундай туруп калдым да. 4 жашар баласын көтөрүп алыптыр. Ал эки мотурайган колун апасынын ийининен өткөрүп, мынтип мотурайган колдорун бириктирип алып дуба кылып атат да. Көзүнөн жаш агып, мына жер ээктен ылдый тамчылап, апасынын ийинин кичине нымдап коюптур көз жашы менен. Баягыны кылган дубасын угайынчы деп мынтип жакындасам: Аллахумма атик ракабати ва ракабата абаи ва уммахати минан нар. Ушуну кайталап атат да. Ошону уккандан кийин мен ошол Каабаны таваф кылып бүткүчөктү эч нерсе, бир шум, бир акыры кыйкырык укпадым. Ушунча ыйладым да боздоп. Ал наристе айтып жатат да, 4 жашар наристе: эй, Раббим, мени, атам менен апамды тозоктон мунапыс кылып, бейиштик кылчы, эй, Раббим деп ушуну эле кайталап атат да. Неге мен ушул кара денелүү, кичинекей, мотурайган жигитчелик мен сурана албайм? Эй, Раббим, мени да ушу тозоктон мунапыс кыл деп бүткүчө ыйладым да. Болгону дуба кылууну үйрөнүш керек, Аллах Таалага жалыныш керек, уялбаш керек, текеберденбеш керек. Ошон үчүн Аллах Таала: мага сыйынып, менден тиленип, жалынып, жалдырап, жалбарып сурануудан текеберденгендер, алар кор болгон абалда тозокко киришет деп атат. Кудай сактасын. Негизи анан дуба кылууда дагы ошол намазга даярданган сыяктуу эле жанагынтип сырткы келбетибизге дагы көңүл бурушубуз керекпи, тазалыгына? Ушул жөнүндө да бир кеп кылып берсеңиз. Сөзсүз түрдө. Кантип даярданалы? Эң алгач кийимден мурда, эң алгач тиштем менен ууртама болуш керек. Тиштем, лукма, тамагыбыз адал болуш керек. Ошон үчүн тиги Сахлу Тустари деген табиин өткөн, ал болгону 20 жашта. 20 жашта үйлөнө элек бойдок жигит. Замандаштары, өзүнүн жора жолдоштору: «Келчи, Сахал, биз менен дасторконго отуруп, бир курсак тойгозчу», — десе, колун кушуруп: «Жок, мен бала тарбиялап атам», — десе, баары таң калып: «Э, сен бизди аңкоо деп атасыңбы, бизди келесоо көрүп атасыңбы? Үйлөнө элек болсоң, кайсыл перзентиңди, айтчы, кагылайын, эмне жинди болдуң?» — десе, «Туура, үйлөнө элекмин, бирок мен дасторкондогу адал арам экени билинбеген нерселерди жеп алуу менен дубамдын, батамдын кабыл болбой калышынан корком. Бала тарбиялап атам дегенимдин себеби, адал ууртам, адал тиштем менен келечекте жарык дүйнөгө келе турган балама азыртан кам көрүп атам», — деген. Мынакей. Кара, дубанын кабыл болушуна биринчи адал ууртам, адал тиштем керек. Азыр, мисалы, нан адал, кумшекер адал, чай адал, эт адал, бүт баары азыр муздаткычта турат, эч ким өзү жей албайт. Мисалы, күндүзгү күндө орозону, анан ооз ачарга келгенде буркан шаркан бүт баардыгы жайыл дасторкон болуп, дасторкон коюлат. Дасторконго ооз ачар мезгилде коюлган нерсенин бүт баары күмөнсүз адал болуш керек да. Ошол жерде кечке кыйналып, түйшүк тартып туткан орозоңуздун собунан кичинекей тиштем күмөндүү нерселерди жеп алуу менен кол жууп калбаш керек да собунан. Анткени пайгамбар: «Адал да, арам да ачык айкын көрсөтүлгөн. Экөөнүн ортосунда адал арам экендиги билинбеген жана көп адамдар биле бербеген, байкай бербеген күмөндүү нерселер бар. Ким ошол күмөндүү нерседен өзүн сактаса, ал эки нерсесин сактап калат», — деген пайгамбар. Биринчиси — ыйманын, экинчиси — абийирин сактайт деген. Андыктан мен ушул учурдан пайдаланып, кагылайындар, айланайындар, ушу адал нерсе менен ооз ачып, адал нерсе менен ооз жаба турган болсок, азыр Максат ажы айткандай, дубабыздын кабыл болушуна, дуба кылганга даярданган нерсебиз биринчи адал ууртам, тиштен болсун, андан кийин жан дүйнө тазарсын. Негизинен ал эми баягы пенде болгондон кийин кыйынчылык болот, анан жакшы күндөр болот да. Ошол учурда кандай дуба кылабыз? Өтө сонун дуба. Мен ушул суроо бериле бекен дедим эле. Түйшүк түшкөн учурдагы батаңыздын кабыл болушун эгер кыялданып эңсесеңиз, анда башыңызга түйшүк түшкөнгө чейинки кененчилик убакытта дубага жакын болуң деген. Бурхан шархан баардык жактан оңунан чыгып атат. Ал учурда Алла Таала дуба кылып эле, мынтип эле ордунан туруп кете беребиз да, мынтип. Ошол учурда дагы: «Аллахым, сен бердиң, сен рызкымды мол кылган себептүү мен кичине мындай бир майжалап калдым. Аллахым, сен кийим бердиң, авретимди жаптым. Сен акыл эс баам парасат бердиң, ушуну түзүп алдым. Сен жөндөм бердиң, ушуну аткардым. Сага чексиз шүгүрлөр болсун», — деп молчулукта дуба кыл деп атат. Молчулукта, бардарчылыкта дуба кылгын. Түйшүккө түшүп калган учуруңда дуба кыласыңбы, кол көтөрөсүңбү, кичине эле Аллага жалдырасаң, сени ошол жерден боштондукка чыгарып турат деп атат. Түйшүккө түшкөн учурда дубаңдын кабыл болушун кааласаң, анда кененчиликте көбүрөөк дуба кылып ал. Баягы тахажутка турганда же болбосо тахажуттан кийин кылынган дубанын өзгөчөлүгү жана сыры эмнеде? «Ман сахара биллаял фариха бин-нахар», — дейт. Ким түнү уктабай Кудайга жалынып жалбарып койсо, анын жүрөгү кечке чейин кубанычта гана жашайт дейт. Аллахтын жүрөгүн кубантып коет. Тахажуттун бир сыры — ал Аллах Таала менен ээндешет. Эч ким билбейт, эч кимге айтпайт, бир гана арызын Аллах Таалага гана айтат. Тахажуттун бир сыры — кыям дагы, руку дагы, сажда дагы узунураак болот. Рүкүдө дагы узунураак турат. «Субхана раббиял азимди» үч жолу айтпайт, беш жолу да айтпайт, балким аябай узун турат. Пайгамбар өзү үйрөткөн ошол рүкүдөгү «Суббухун куддусун раббуна ва раббул малаикати ва рух» деген тасбихти кайталайт. «Сами Аллаху лиман хамидах» дегенден кийин дагы «Раббана ва лакал хамд хамдан касиран тайибан мубаракан фи». Андан саждага баргандан кийин «Субхана раббиял а'ла, субхана раббиял а'ла, субхана раббиял а'ла». Ан көп айткандан кийин анан «Субханака Аллахумма раббана ва бихамдик фагфир ли ва ли валидайя». Аллахым, мен сага мактоо айтуу менен сени арулаймын. Өзүмдүн да, ата энемдин да күнөөсүн кечир деп, ошол жерде ошону көп кайталайт. Өзү үчүн, ата энеси үчүн Аллахтан кечирим сураган инсандай бактылуу инсан каякта бар? Мисалы, ата энеңизди азыр сиз барып зыярат кылып, эркелеп, башыңызды энеңиздин көкүрөгүнө коюп, атаңыздын батасын алып, жакшы барка кылайын деп дуба кылса, ашуудан ашып келатып, кандай сонун атам мага бата берди деп келет да, мисалы. А ата энесини Аллахтан кечирим сурап алган инсандай бактылуу каякта бар? Ал саждада сурап атат бул сураганда. Ошон үчүн ким ушу түнү эле, кичине эле уйкусун курбанчылыкка салып, ойго туруп, Аллага бешене менен жер сүзүп сажда кылып алса деп атат, анын жүрөгүн Алла Таала күндүзү ушунчалык кубантып коет. Бул дегени ишин илгерилетип коет, анткени ал түнү дуба кылды, дубалар кабыл боло турган учурда дуба кылды өзү дагы. Алла ыраазы болсун, кандай гана керемет. Эми мынакей куттуу орозодо турабыз. Анан орозо кармаган адамдын дубасы эмне үчүн өзгөчө кабыл болот? Жакшы суроо. Анткени Аллах өз сөзүндө: «Бендемдин жасаган баардык ибадаты көз көрүнө жасалып атат, бир гана орозосу мени менен бендемдин ортосундагы сырдуу ибадат. Ал кумардануусун, күнүгө жеп ашап жешин, күнүгө ууртап ичүүсүн, бүт баардыгын тыйып, менин мээримиме чөмүлүү үчүн, менен коркуп, менин кечиримди үмүт этип, тозоктон мунапыс болуп, бейиштик болуш үчүн ушуларды аткарып атат. Ошондуктан мен бендемдин дубасын кабыл кылам», — деди. Анткени ал ач карында, жүрөк бош, баягы жан дүйнө бош. Ошон үчүн Аллах Таала өзү айтты: «Мен бендемдин дубасын, батасын ооз ачар мезгилде кабыл кылам». Эмнеге? Анткени ал өзүн төмөн алып атат. Аллах Таалага кайсыл инсан жагат десе, өзүн төмөн алып, берилип кылган, берилип дуба кылган дуба жана инсан жагат. Анткени пайгамбар: «Мин калбин гафилин лахин». Кош көңүл жүрөктүн сыртынан көңүл коюлбай айтылган тилек, дубаларды Аллах Таала бирөөсүн да кабыл кылбайт деген. Анан ач карын кишинин кекирейгенин эч жерде көрө элекпиз да. Ач карын киши мынтип калат да, көзү сүзүлүп калат. Ач карын киши подиумга чыгарып койсоң да баса албайт. Ач карын кызды ушуну ач карын кылып туруп кийгизип койгон эле мыкты бир миллион долларлык кийимди, ал баса албайт. Анткени ал ач карын өзүн жоготуп коет. Ач карын инсан Аллах Таала ушунчалык жагымдуу, колун көтөрүп алып: «Аллахым, менин орозомду кабыл кыл, дубамды кабыл кыл, тилегимди кабыл кыл, өмүрүмдү узарт», — дедиби, Аллах анын дубасын кабыл кылат. Эмнеге? Ал өзүн төмөн алды, ал ач карын. Алла ыраазы болсун. Анан кээде көп эле учурлар болуп калат, эми өзүңүздө деле болуп калса керек, ыйык жайларга барып калганда, мисалы, ажылыкка, умрага барып калганда: «Устаз, биз үчүн дуба кылып коюңуз», — депчи. Анан баягы биз өзүбүздүн деле тажрыйбабызда бар, чет жерге чыкканда: «Эми силер мусапырсыңар, ушун биз үчүн дуба кылып койгула», — деп баягы жазып калгандар болот да. Ошол башка үчүн кылынган дуба менин жашоомо таасирин тийгизеби? Пайгамбарыбыздын саабалары доорунда өздөрү үчүн эмнени кааласа, эң ириде биринчи ошону досуна каалап дуба кылат экен да. Аллахым, өзү төөгө зар болуп атат: «Аллахым, досума кызыл төө бер. Аллахым, досумдун үйүндөгү супарасын унга толтур, дасторконун нанга толтур, кампасына этти толтур. Аллахым, күнөөсүн кечир», — деп дуба кыла берет эле да саабалар бири бирине. Эмнеге десе, пайгамбар айткан: «Эгерде силер өзүңөргө бир нерсенин болушун кааласаңар, аны сөзсүз түрдө экинчи бир инсанга каалап дуба кылгыла. Силер ага дуба кылган сайын силердин жаныңарга Аллах бир периштени жөнөтүп коет, силерге периштени ошону эселентип дуба кылып турат», — деген да. Ошон үчүн мен айтат элем, ушул экөөбүз отурган ыйык Рамазан айында үйлөнгөн жаш жигит улам суйкайып, тияк бияка басып, ооз ачар дасторкон ажарын чыгарып, тамактарды белендеп даярдап аткан келинчегин жанына отургузуп: «Кел, дуба кылалычы экөөбүз», — деп дуба кылып: «Эй, жараткан Кудайым, орозобузду кабыл кыл. Ушул учурда азыр менин досум да ооз ачарда отурат болуш керек, анын да орозосун кабыл кыл, батасын кабыл кыл, тилегин орундаткын, муктаждыгын чечкин. Аллахым, ишин жеңилдет дагы, ага ушундай бир ай чырайлуу, акыл эстүү, баам парасаттуу, такыба бир кызды туш кыл», — десе эле, баягытан бери алакан жайып турган келинчеги чап. Деп эле күйөөсүнүн оозун бекитип коюп, дуба кылдырбай коет да. Анан булкунса да бошотпойт, дуба кылып. «Бул эмне кылганың?» десе, пайгамбар айткан: «Кайсыл нерсени досуңа тилеп дуба кылсаң, аны сөзсүз түрдө өзүңө берет», — деген. «Жакшы эле айтып келдиңиз го, бирок аягында ага сулуу кыз тилегениңизден ошону сизге берип коеюн деп токтоттум», — деген экен. Ошого окшош өзүбүзгө каалаган нерсени өзгөлөргө, мисалы, ичтардык кылбай, бакылдык, сараңдык кылбай дуба кылышыбыз керек да. Кээде мындай дуба кылып, «Аллахым, ошол досума бир 570тик бер» дегиси келип туруп, «Ничего себе» дегендей кылат да кээ биркилерчи. «Эмнеге мен өзүмдө жок, ага дуба кылып атам?» 570тикти сурай берсең, Аллах Таала 570тиктен 100дү берет да, иншалла. Ошондойдон 100дү, 1000ди, миллионду берет, дуба кыла бер. Эгерде Аллахым кабыл кылсын. Алла ыраазы болсун. Анан кээ бир адамда эми баягы офистик жумушта же башка жумушта иштеп калганда аябай стресске баткан адамдар бар, балким, жаман ойдон арыла албай жүргөн адамдар бар, кандайдыр бир нафсинин баягы азгырыгына азгырылыпчы. Ошондой учурда дубаны таасир этеби? Таасир этет, сөзсүз түрдө таасир этет. Эмне кылышыбыз керек? Пайгамбарыбызга бирөө келген да: «Я Расулалла, жан дүйнөм кирдеп, кыжалатчылык менен чырмап алды. Оорунун аркасынан оору таарып, ушинтип эле кыйналып атам, түшүм оңолбойт. Кайсы бир адамды көрсөм эле ушул жаман ой болуп атат», — деди эле. Пайгамбар: «Ордуңдан тур, көчө кыдырдагы кайсы үйдө жетим болсо, ошонун башын сылап, пешенесин сылап, аркасын таптап, кучагыңа ал, жардам бер», — деди. Анткени пайгамбар айтты: «Эгер алаканың жетимдин башындагы канча чачты сылап өтсө, Алла ошончо сандагы дүнүйөлүк муктаждыгыңды чечип коет», — деди да. Бир канча күн өткөндөн кийин баягы киши жайбаракат, жайдары, уртунда күлкү, жылмаюу пайгамбарга келип: «Я Расулалла, мен ошондой жасадым, дал сиз айткандай жасадым, момундай абалга туш келдим», — деп сүйүнүп келген да. Кыжалатчылык, ооба, мисалы, бирөө карыз, бирөө, мисалы, бирөө ортого түшүп калган, бирөө, мисалы, урушуп кеткен, жаңжал, айтор ушундай бүт баардык мен айта албаган кыжалатчылык болсо, ыйык Рамазан айдын ушул күндөрүнөн пайдаланып, өзүңүздүн айыл өкмөттөгү, көчөдөгү же аркы айылдагы жетим жесирди акмалап издеп, анын жетим экенин кайра эсине салбай эле: «Менин көзүмө ушунчалык жылуу учуруп атасың, эмнегедир сүйкүмдүү экенсиң, бир ушу колума алып сен мени учуратсам болобу, бир көкүрөгүмө кыссам болобу, мен ушул сизге ушундай бир нерсе бергим келди эле, мага батаңызды берсеңиз болобу?» — деп, кичине тыйын тыпыр бер, башын сыла, колунан кармап, кучагыңа кыс. Алла Таалам бүт баардык кыжалатчылык, капалыктардан, түйшүктөрдөн өзү арылтат. Устаз, бүгүнкү биздин эфирибиз дагы соңуна келип жетти. Эми биздин Рамазан кармап жаткан мекендештерибиз үчүн, мамлекет, эл, жерибиз үчүн бир дуба кылып бериңиз. Амин. Аллахым, кол көтөрүп, алакан жайып, өзүңө таянып, сенден жалынып, жалбарып, жалдарап суранарыбыз. Аллахым, өзүң айттың: «Кайсы бир бендем кол көтөрүп, алакан жайып, муктаждыгын суранса, анын муктаждыгын бербей, көтөргөн колу менен жайган алаканын куру кайтаргандан уялам», — дедиң. Я Рабби, Аллахым, ушундай бардарчылык, бакубат турмушта бизди жашатып, бешенебизге жакшы жетекчилерди туш кылып, ушундай жайыл дасторкон кылып, динибизге эркиндик бердиң. Аллахым, сага чексиз шүгүрлөр болсун. Ошондой динге кызмат кылып жаткан жетекчилерибиздин бүт баарын, Алла Таалам, өзүң ийгилик бергин, кырсык, бале, апат жалалардан өзүң сактагын. Жалпы дүйнө жүзүндөгү момун мусулмандардын кадыр баркын эгиз кылгын. Кыргызстаныбыздагы орозосун кармап, ооз ачар мезгилде отургандардын бүт баарынын орозолорун кабыл кылгын. Аллахым, иштерине ийгилик берип, ооруп жаткандарга шифа бергин, сапарда жүргөндөрдүн сапарларын байсалдуу кылгын, карызга батып калгандардын карызынан кутулууга ак, адал, такыбалык жол көрсөткүн. Шайтандын азгырык тилине кирип, ажырашуу деңгээлине жетип калган үй бүлөлөрдүн арасынан шайтандын азгырыгын алып таштап, аларга хидаяттуу, ынтымактуу, ыймандуу, бактылуу жашоо бергин. Мына бул ушул рахмат жааган Рамазан айын берүүсүн ушундай алып барып жаткан Максат ажыга, кесиптештерине кызмат кылып жаткандарга. Бүт баарын Аллах Таалам иштерине ийгилик берип, рызкыларын адалдан бергин, тапкандарына береке бергин, кадыр барктарын негиз кылгын, буйругуңду аткарып, сен тыйгандан тыйылып, өзгөлөргө үлгүлүү, өрнөктүү үй бүлө болуп жашаш насип эткен. Бирахметика я архамар. Аллах. Сизге чоң рахмат, убактыңызды бөлүп келгениңиз үчүн ыраазычылык билдиребиз. Кудай Таалам кармаган орозоңузду кабыл кылсын. Анан биздин жалпы команданын атынан сизге чакан белегибиз бар эле. Салих компаниясы Кыргызстан мусулмандарынын дин башкармалыгынан адал сертификатын алган жана Кыргызстандагы баардык стандарттарга шайкеш келген ишкана, мекеме. Бүгүн үй бүлөңүз менен чогуу ооз ачып коюңуз, устаз. Машалла, Аллахым ыраазы болсун. Алла кабыл кылсын. Чоң рахмат, машалла. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүн биз устаз Садыбакас ажы Долов менен биргеликте рахмат жааган Рамазан берүүсүндө дуба кылуунун тартип эрежелери боюнча сөз кылдык. Аны мен, Максат Атабаев, алып бердим. Дагы кийинки эфирлерден көрүшкөнчө сак саламат болуңуздар. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. Салих накта даам чеберлери. Салих компаниясы Кыргызстан мусулмандарынын дин башкармалыгынын адал сертификатына ээ болгон мекеме. Салих компаниясы элибизге адал азык тартуулайт. Рамазан айыңыздар маарек, орозоңуздар кабыл болсун. Салих сода маркасы Кыргызстандагы эт өнөр жайынын лидери. Баардык продукциялар халал принцибинде даярдалып, эл аралык стандарттарга ылайык EAC ISO 22000 талаптарына жооп берет. Салих сода маркасы сапаттуу продукцияларды өндүрөт. Колбаса азыктары, эттен жасалган деликатес, сэндвичтер, хот-догдор жана бургерлер.